21 сентябрь. Түйшік тартуға қаршы қолданылған оқ-дарылар. Еч нерсе туралу қам санавағыла. Ардайым сыйынғанда жана жалынғанда қал оңырду разычылық білдіруменен құдайға айтқыла. Филиппиялықтар 4-ші бөлім 6-ші аят. Біз мұқтаждықтарымызды құдайға айтқанымызда разы болған нерселеріміздің бірі анын уадалары. Анын уадалары кабатырлануну жараткан ишенбестикти жок кылууда колдонулган күчтүү окдарлар болуп саналат. Мен аларды мындайча колдоном. Өзүм кылып жаткан кызматымдан эч кандай пайда чыкпаарын жана бекер эле уара болуп жатканымды ойлоп кабатырланып баштаганымда ишенбестикке каршы Ишая 55-чи бөлүм 11-чи аяттагы уаданы колдоном. Ошол сымал менин оозумдан чыккан сөз да кайра өзүмө бекер кайрылып келбейт. Бирок мен эмнени кааласам, ошону аткарат. Мен аны эмнеге жиберсем, ошону жүзөгө ашырат. Ал эми өз жумушумду кылганга алым такыр калбай калганына кабатырлана баштаганымда ишенбестикке каршы машаяктын убадасын колдоном. Менин сага болгон ырайымым жетиштүү. Анткени менин күчүм алсыздыкта жеткилең болот. 2-чи Коринтуктар 12-чи бөлүм 9-чу аят. Келечекке тиешелүү кандайдыр бир чечимдерди чыгарып жатып, кабатырланганымда болсо, ишенбестикке каршы төмөнкү убаданы колдоном. Сени акылга келтирем. Кайсы жол менен жүрүшүң керек болсо, ошол жолго салам. Сени башкарып жүрөм. Менин көзүм сенин үстүңдө. Забур 31-чи бөлүм 8-чи аят. Каршылаштар менен беттешип жатып, кабатырланууга алдырганымда ишенбестикке каршы, эгерде Кудай биз тарапта болсо, бизге ким каршы чыга алат деген убаданы колдоном. Римдиктер 8-чи бөлүм 31-чи аят. Өзүмдүн жакын адамдарымдын сак саламаттыгын ойлоп кабатырланганымда ишенбестикке каршы, силер жаман болуп туруп балдарыңарга жакшы нерселерди бергенди билсеңер, анда асмандагы атаңар өзүнө сурагандарга жакшы нерсени берери анык деген убаданы колдоном. Матай 7-чи бөлүм 11-чи аят. Рухий жактан олку-солку болбоо үчүн күрөшкөнүмдө болсо, машаяк үчүн үй жайын же ага инилерин же эже карындаштарын же энесин же атасын же аялын же балдарын же жерин таштаган адам азыр. Бул дүйнөдө куугунтук учурунда да жүз эсе көп үй жайга, агайниге, эже карындашка, атенеге, балдарга жана жерге, ал эми келечекте түл көмүргө ээ болорун өзүмө эстетем. Марк 10-чу бөлүм 29-30-чу аяттар. Ал эми ооруп калганыма кабатырлансам, ишенбестикке каршы адил адамдын кайгысы көп. Бирок Теңир аны бардык кайгысынан куткарат деген убаданы колдоном. Забур 33-чү бөлүм 20-чу аят. Төмөнкү убаданы эстегенимде болсо, толкунданам. Бул нерсе менен гана эмес, кайгылар менен да мактанып жатабыз. Анткени биз кайгы аркылуу чыдамкайлык, чыдамкайлык аркылуу тажрыйбалуулук, тажрыйбалуулук аркылуу үмүт келерин билебиз. Ал эми үмүт уят кылбайт, анткени Кудайдын сүйүүсү бизге берилген ыйык рух аркылуу жүрөгүбүзгө төгүлгөн. Римдиктер 5-чи бөлүм 3-чү аяттан 5-чү аятка чейин.